Достор, бул бир жаңы платформа экен. 60 доллар бонус берди, үстүнө 12 доллар салып алдык. Акча салыш үчүн бул жерге кирдик. Кирип, бул жерден адрести копировать этип алып, ушул адреске акча которгондон кийин акча 3 мүнөттүн ичинде келип түштү. Анан балансыбыз 72 доллар болуп калды. Бул жерде кандай кылып задание аткарабыз? Бул жерди басабыз. Азыр биз VIP 0дө турганда басып алыппыз. Могу жерде стрелка турат. Биз VIP 1ди сатып алсак болот. Мынакей, VIP 1 72 доллар экен, 90 күн иштейт экен. Азыр эми VIP 1 турат, эми бул жерди басабыз. Ой, мына, достор, могунун үстүнөн басабыз, анан confirm ду басабыз. Мынакей, задание аткарылды. Мынакей, бул жерди басып коебуз. Андан кийин биздин 72 долларыбызды алды VIP 1 үчүн. Мынакей, ылдыйга түшүп калды. Эми withdraw ду басып көрөлү, бул жака түшө элек экен. Мына, достор, бир 2 же 3 мүнөттөн күтүп, анан үстүнөн күткөнүбүздөн кийин, анан могу жерге канча пайда түшкөнү түшүп калат экен. Пайда, мынакей, 3%, 3,5 процентке чейин түшөт экен да, ар түрлүү түшөт экен ар кимге. Азыр бизге 1 доллар 78 цент түштү 12 доллар салып. Азыр ушуну чыгарууга коебуз. Мына, достор, бул жерге адрес жазып алдык, бул жерге 1 доллар 78 цент деп жаздык, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мынакей, успешно кетти. Эми бул жерге кирип көрсөк болот. Мынакей, 60 доллар бонус бергени, 12 доллар салынганы турат. Бул жерде 15тен 47 мүнөт өткөндө 1 доллар 78 цент чыгарганыбыз турат. Азыр кирип көрөбүз. 48 турат, 548. Приравнять этебиз. Мынакей, 549 доллар болуп, 1 доллар 78 цент биздин балансыбызга келип түштү. 15тен 47 мүнөт өткөндө бул 158 сом болот экен. Ушул сайттан чыкты, достор. Бул сайттын кичине дизайны башка экен. Азыр бул жерге кирип, эми VIP тер боюнча тааныштырып кетейин. VIP 1 тарифи, өзүңүздөр көргөндөй, 72 доллар экен. Эми мындан кийинки тарифти көрөлү, VIP 2 тарифи канча экен? Мынакей, VIP 2 тарифи 160 доллар экен. Ошондо 60 доллар бонус берсе, сиздер 100 доллар салат экенсиздер дагы, мындан 13 проценттен 13,75 процентке чейин түшүп турат экен акча. Андан кийинки VIP 3 тарифи 160 экен, ошондо 360 экен. Ошондо 300 доллар салып, күнүнө 20 проценттен 20 процент 50, почти 21 процентке чейин түшөт экен. Андан кийинки тариф VIP 4 экен, 800 доллар экен. Мындан дагы 60 долларды алып салып, калганын салып, мындан күнүнө 24 проценттен почти 25 процентке чейин тапсаңыздар болот экен. VIP 5 тарифи 2000 доллар экен. Мындан 27 проценттен 28 процентке чейин тапсаңыздар болот экен. VIP 6 5000 доллар. Ошондо мындан дагы 60 долларды алып саласыздар, берген бонусун, калганын салып, күнүнө 31 проценттен 32 процентке чейин тапсаңыздар болот экен. Азыр калган VIP 8, VIP 8ге чейин бар экен, достор. Ушинтип могу стрелка менен өткөзүп көрсөңүздөр болот. Биз ушунун ичинен VIP 1 тарифин сатып алдык. VIP 1 тарифине өзү 60 доллар бонус берди, үстүнө 12 доллар салып, 3 проценттен 4 процентке чейин таап аттык. Бизге ошонун ортосу түшөт экен, 3 проценттен баштап. Бизге ошондо 1 доллар 78 цент түштү. Аны чыгардык, акчасы чыкты. Анан бул жерге кирип, группасы бар экен, группасына кошулсаңыздар болот. WhatsApp бар экен, Телеграмдан админи менен байланышсаңыздар болот экен. Албетте, бул жерден дагы, бул жерден өзүңүздөрдүн рефералдарыңыздарды көрсөңүздөр болот экен. Анан реферальный ссылкаңыздарды бул жерден алсаңыздар болот экен. Мынакей, ушул жерден өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды копировать этип аласыздар. Бул сиздердин реферальный кодуңуздар. Анан ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, ушул жерге келип түшөт экен. Булдан дагы 3%, үч линия менен түшөт экен, үч линия менен акча таба алат экенсиздер. Ушундай, достор, ушундай сайт экен, аябай кызыктуу. Ким кирип иштейм десе, иштесеңиздер болот. Риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, тынч болуңуздар.